Assalamu alaikum dostlar. Biz hazır Sorry Mami kafasına geldik. Bir blogerler çoğalatat деген malumatты uqduk. Biz içine girip көрелі dostları. Blogerlerдің бары ушул жерде çoğalatat деп отырабыз. Мыякта не болду, де? Не сборище? Что за сборище? Кандайсыңар, жакшысыңар? Кандай? Бүгүн не? Жалаң знаменитый люди чогулашкан го. Кандай жакшысыңар? Кандай жакшыбы? Баарын эле таанып келемди. Жүрөк чыгып атканда кимди тааныбай калгандай. Кандай жакшыбы? Кандай чыкка жакшыбы? Көңүл жакшыбы, көңүл? Өңкө кандай жакшы? Экөөбүз качан тартабыз? Вайн. Вайндардын звездасы да? Кыздардын образын кантип ойнойсуң? Өтүп кетели. Үйдө нормально эс алайын деп отурсам, блогерлердин президенти чалып калды. Аба кирчи. Думам, яки келиңиз, совещанияга дейт, совещанияга келип калды. Жок, кайда. Азыр оюн болуп атат. Кыргызстан спорт, жаратылыш, география деп. Биз Кудай буйрса биздин команда мыякытына. Биздин команда. Ар жак болсо билбейсиз, ушул добрый команда. Шул, короче, биз командабыз да. Таластыктар барбы, таластыктар? Ким таластык? Билбейсиң бе? Ай. Кайдасыңар айтпайсың? Таластык битва дейт. Кимдин ортосунда болгон деп сурай берет. Аба ким? Мен билем. Жооп бериш керек да. Азыр булар жооп берет. Эгерде жооп бере албай калса, биз жооп беребиз достор. Абдан сонун оюн болуп атат, мыяктачы. Абакир ойлоп таап келди, биздин президентибиз, блогерлердин президенти. Бирок эгиз тарабы. Жокту. Убакыт өттү. Азыр булар жооп берсе, туура эмес болуп калса, биз жооп беребиз. Жоқ тура. Кытайлар менен арабтар утуп кетишти. Булар утуп кетти. Интернеттен карап көрөт да текшерди. Конечно. Историядан олимпиада барчымын. Айтам берем, эмне жарым Таппайт болчу. Телефондон Ой, телефон. трейлер алып, ошо сени чарап Телефондон сурады ошолор. Марттан келип сурадым го, марттан. Не болду? Жигиттер жайлап мындан угалы, баардыгыңыздар бир кылдыр, капитан гана жогосун, ошо менен ошону калдырып. Бизде бияка эле жок эле азырчы. Убакыт эле секретарь. Акыркы оюндар калды келем. В городе прошли первые Олимпийские игры. Кайсы шаарда биринчи олимпиадалык оюндар башталды? Шаарбы же мамлекетпи? Шаар керек. Убакыт бар да. Олимпиада? Биринчи кайсы жылда өткөн? Римде? Мысалы Алмаз Байкеннің жолына мындай ұнандыңарбы? Мен билбейм. Италияда. Афина. Алмаз Байкен жоқ, айтмасын. Афина. Тура. Рим деп атам. Афина. Сен немең бар окшойт, биатлоң бар окшойт. Мияка тийгенде Афина дейт. Рим деп атам, Афина болуп кетти. Футбол боюнча дүйнөлүк чемпионатты кайсы мамлекет эң барына көп уткан? Дүйнөлүк чемпионат. Бияк жазылып отурмун. Футбол боюнча, Бразилия. Жок, тура. Андан кийин Италия. Спорт. Дагы канча суроо калды? Эң кымбат спорт кайсы? Эң кымбаты. Гольф. Жок, тура эмес. Формула дейм бе? Эң кымбат. Жо. Кайсы Теннис. Большой. Yok koy onu tenislerin андай емес. Эң кымбат спорт дейт да. Эң кымбат спорт. Ең қымбат спорт деген. Гольфты айттық. Теннис айттық. Бұлар қайсы айттық? Жоқ, айттық ғой. Қайсы спорт, достар, жардам беріңізші бізге. Қайсы спорт дүниеде ең қымбат? Ең қымбат. Формула 1 деп айтышты.
Айтышты. Жоқ екен. Поло дейді. Жооп тура поло. Поло. Гольф бол кішкене полный поло. Біз гольф деп айтпадық қой. Айтқанбыз да ошо гольф. Гольф башка, поло башка да. Маданият тура айтыш керек болчу поло депчи биз. Ескиче. Решающий сұрау. Мухаммед Алинин эң чын аты ким болгон? Мухаммед Алинин аты чын аты. Толук аты настоящее имя Мухаммед. Ким айт. Касильяс? Толук жооп бергиле, аты фамилиясы. Мухаммед Алинин толук аты дейт. Жоқ, биз айтабыз азыр. Тоскас беле, кимеле? Билбей калдык. Унтойлой калдык, билбей калдык да койлук. Убакыт келип калды. Мухаммед Алинин чын атын айтып болочу, көрүүчүлөр айтып болочу. Бирдеке кас беле ушундай. Биз мына. Жо, ушу мен билбей айтам да. Бил, айт. Бирдеке кас ушундай. Кас. Бирдеме кас. Бирдеме кас. Ушумен оюн Эй, ким өттү? Ушул 2 сааттык спордун оюнда жаштар командасы. Жаштар командасы утуп кетти. 200. Биз Аз болып қалдық, биз эмне? Тилер жаштар биз эмне эле? Орточобу же? Ынтымак командасы. Стараюсь. Олчап көл келем. Ура! Жаштар утуп кетти. минимальный отрывокпен ол. Жакшы оюн болду. Жаштар менен ойнодук. Биздин команданын аты эмне эле? Ынтымак болчу, булар жаштар болчу. Алар утуп кетти эми. Мейли, кийинкисинде утабыз. 5 класстын тренеру болчу. Үйүнүбүз кетип атат. Эмеси бар экен, жумушу бар экен. Жакшанды, ийгилик. Жигиттердин баары тост сүйлөптүр, азыр биз сүйлөдүп атат, бирок тосту биз жаттай элек болчубуз. Жакшы, бул эми ынтымак кечеси деп коебу, ынтымак кезүүгү деп коебу, ынтымакты эле чыңдаш үчүн кезип атасыздар, чынбы? Ар жакта блогерлердин президенти отурат. Өтө серьезный киши. Бул жигит ак жол трак компаниясын өөлө рекламалап атат. Канча берет? Бир реклама үчүн канча берет? Же Чын жүрөктөн реклама. чын жүрөктөнбү? Акча албайбыз го. Канча процент алды? Кадимгидей эле Эл катары элеби? Вообще скидка берген жокпу? Бар дейм скидка, ачык эле айтып берем. Эми скидка болот да манча топливный жагынан. Атак жакшы. Бекер заменаман жок. Эми клин эмеден өтсөң бекер заменасы бар. Клин инспекшн. Clean inspection кылсаң, бекер замена кылып беришет, майды. Жакшы экен, а? Жакшы экен, жакшы. Clean өтсөң дейт да, өтсөң. Не болгонду. Клин инспекшн өтсөң ошо эме бекер заменасы. Бүткөндө сиз өткөнсүз. Чекин. Мен майым келе эле акчасын алып алдым да койдум. Мо эме колбаса да алма. Шашлык деп койсоң. Шашлык эмес. Балык. Өтө дамдуу дейт го ушуну, Кемен ошо. Пишка? Аде эме рекламалап берсең, Ана өзүң реклама берсең да. Жок. Рекламалап берчи, кана көрөлү. Мына туугандар биздин Америкада ушундай мекендештер, ушундай соон балыктарды жасоочу. Көрдүңөрбү? Кызыл. Мындай конокторго, мындай достору менен отурганга койгонго абдан жакшы. И жегенге да жакшы, только койгонго эмес, жегенге да жакшы. Бул балыкты ким жасайт? Бул жакта жигит отурат. Төрдө отурат. Спокойный. Кандай да айтсыздар эле? Симпатичный, крутой, резкий парень. Симпатичный, крутой, резкий парень. Ушу балыктардын баардыгын өз колу менен монтип жасап чыган. Абдан жакшы, рулети бар, башка.
И жеп көрсең у даамы да бир башкача. Барларды сунуштайм туугандар. Эмеде заказ берип койсо үйгө чейин барабы? Любой штатка, любой штатка. Мына да бияктагы реклама уком дейт. Реклама кандай реклама алып келген, эмеден өтүп атасың, экзаменден өтүп атасың. Бирөө момдай эле оозуна салышың керек. Момдай. Жок, мындай өйдөдөн. Мындайбы? Өйдөдөн салып. Мындай эмоция бер да, эмоция бер. Экранга. Экранга эмоция берип тур. Бул балыкты жесең арманда, бул балык жебесең да арманда деп. Ошондой экен да. Бул дүйнөгө келбей. Даны. Жакшы. Колдоп кетти. Жок, колдоп коелу. Биз деген мекендештердин продукциясын колдошубуз керек да. Кол чабып атасың. Ордон туруп койбойсуң. Олда туруп коелу. Көрсөтүп коелу. Жигиттен бөлөк өзүнүн колунан жасалып чыккан баардыгы. Бирок жигиттер мен сразу айтып өлгөн балыктан жасайт да кой. Абдан жакшы. Точно, бул балыкты биз да реклама кылганбыз. Бая биринчи жолу блогерлер чогулганда өзү 2 коробка алып келип берген да. Абдан жакшы да. Абдан өзү да симпатичный, крутой, резкий жигит. Балыктар да симпатичный, крутой, резкий да. Резкий балыктар. Келеме? Болот уста. Бунун максаты жөн эле келип, тамак ичип кетиш эмес да. Биздикичи бир пайдалуу бир иш кылып кетели дедим да. Мисалы азыр Кудай буйруса Питтсбургда мечит алган жатабыз го. Кыз бир туугандар ошол жактын жамааттын инициативасы менен азыр мечит болуп атат, сборчу. Ошого ушул баардыгыбыздын эле ар биринин өзүнүн баракчасы бар. Ар биринин өзүн колдогон адамдары бар. Ар бириники. Мисалы мени колдобосо аны колдойт дегендей. Ошондой кылып убакыт бөлүп кимде мүмкүнчүлүк болсо Питтсбургга шаарга барып келели. Кимде мүмкүнчүлүк болсо баарыбыз тартып. Биз тарта албайм десе, хотя бы ошакка барып келген, тартып келгендердикин видеосун бөлүшүп. Өзүбүз үчүн бул сол батырайбыз келе да. Туура эле. Ушундай бир жакшы сунушум да. Бош адамдар болсо барып келсек болот машинаны. Ошол жакты жайыкта дагы мечит деген бул жакшы нерсе болот. Мен сунушта эми ар кимиңиздер өзүңүздөр билесиздер. Баардык ар ким өзү билет, ар ким жумушу бар, көйгөйү бар, дүйнө, максат, үй бүлө бар. Мен сунушум ушундай турганда. Анан кийинкини сүйлөшөлү. Чика, вопрос, азыркы учурда канча сом чогулуп калды, канча керек? Аны өзүнчө таказамен бөлүнгөн адамдар бар. Юнус Харке бар, ал жакта Бекташ Шейх бар, Питтсбург жамааттан. Ошол бар, анан Бишкектен, Кыргызстандан Жанар Ажы бар. Абшүкүр Уставтын жанында жүргөн, ошол маселени чечкенде. Анан Абдел кошулган азыр кызматта. Абделди баарыңар эле көрүп атсаңар керек. Абдел анан баардык отчет берет. Азыркы күндө $100 000 ашык акча бар. Чогулган. Накталай. Дагы 3 күн керек. Дагы 30 күн убакыт бар. Ошол 30 күн убакытта кимде ким дагы кызмат кылып калайын, сооп иштеп калайын десе, ошол жакка барыңар чакырам. Мен да ошол группада 5 киши бөлүнгөнбүз. Ошо 5өөбүз ошол жакта кызмат кылабыз да. Күн-түн любой время бирөө машина берем дейби, же мечит боюнча бир кол сунам десе, биз барып тартканга даярбыз. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Любой жакка барам. Любой штаб. Ошондо 100 000 чогулуп тур, дагы 300 000 керек. Жүзүнөн ашты. 30-300 000 керек экен. 235 000 накталай ал мечитти сатып алганга. Калган акчасы ремонт. Анан кийин могу жакында эле Чикаго мечитин көрдүңөр? Крышасы жабылды го. 153 000 келечек жаштар деп баардыгы көрүштү окшойт. Аяктан дагы Кудай буйруса мечит сатып алгандан кийин аяка да барып мен как ошо жамааттын атынан мен сүйлөп ошол жактында крышасын дұрыс алабыз. Крышасын жаап, аяқта да су таңған жерлер бар екен ішінде. Видеоға өзіңер барғанда деле көрсеңер болады. Ошол жакка барып алабыз да, Кудай буйруса. Ошол жигиттер Алла разы болсун. Ким ушундай кылам десе, мисалы группа бар го WhatsApp'та бизде. Ошол группага жазып, если бара тургандар болсо, бір барып, бир эки машина менен чыгып барып чогуу, ошол жакка барып келсек да жакшы болот. Всё, Жақсы. Қолдайбыз, қоштайбыз. Бай, уақытқа жараша, егер бара албасақ та, мияқтан тартып берсе болот видеоларды. Мен дагы өткөндө мечитке жумага барганда ошол жактан келбеди, брошюрка таратты, анда да видеолор тартып койдук да. Чогулткула $5-10 болсо дагы зелен номерин берип койдук. Туура. Алмаз байке, Медер байкенин Алмаз эме Адыл төртү сүрөткө чыгып, мен кызмат болчумун.
Алмаз байке мен жанагы права жөнүндө киргизген видеомду чыгарганда андай келе деди. Ошо мен кошулган эле дан 1000 подписчик кирип берди. Эртеси күнү кабриолет машина менен бул жерге реклама тарткан болуп, Медербайкке тартты. Аяққа алып келдик, ана мечитти тарттык. Ошо менен чекең болуп 100 миңден ашып кетти. Медер менен түшкөндө сразу көтөрүлдүбү? сразу. Амин. Жүрөгү Америкадагы жүрөгү эң таза ушул болот. Жүрөк тунукта бер жагынан карасаң ар жагы көрүнөт да жүрөгүн. Уялды. Жо анан деген көп алданып калат да ошо. Ак көңүл болуп эле анан баягы таарынып видеолор чыгарып калат да. Үчү эле койбойсуңар, бүтүн койбойсуң. Жүрөгү ак таза болгон колдон кишилер кээ бирде эметип коет, таарынтып коет. Достор, тартпай жүргүлөчү ушу медианы, тартпай жүргүлөчү. Жакшы. Уялдысты. Эмне? Наравын жерден. Жок, болгондо эле айтып атабыз да. Биздеги кошкон жокпуз, алган жокпуз. Болгон. Чынбы, туурабы? Скромничай. Азыр Сори Мамиде сонун отурдук, Сонун отурдук. Азыр болду, көңүлдүү болду, кызыктуу болду. Эң башкысы, орусча айтканда продуктивный болду. Жакшы нерселерди сүйлөшө алдык, жекече айта билүүбүз менен сүйлөшө алган сен дамат менен сүйлөшө алдык. Буюрса, баары сонун. кийинки жолу качан кезигесиз? Январда деп. 3 айдан кийин сүйлөштүк, январда. Кимге айтылбай калып, кимди кошпой аткан болсок, ата эле кошкон жокпуз. Эстей албай калып, өзүңүздөр жазып, даматка келип кошулабыз. Ооба, келип кошулгула. Достор, мына ушул жигиттердин баарын баягы блогторунан көрүп жүрөсүңөр, Особенно могу жигит. Жакшы да? Стол менен эметер. Жолу сүрөлөдү. Бирибиздин жакшы болсо бирибиз сүйүн. Азырдагы ар кандай эме болгон булар убактылуу да. Бул да өтөт, баары өтөт. Достор, блогерлер чогулуп отурдук. Мына президентибиз Абакирге чоң рахмат. Баарыбыздын башыбызды бириктирип чогултуп, анан Абакир Дастаныбыз менен чогуш дейт турбайсыңбы? Тааныштырып койсуңбу? Биздин Das Express компаниясынын негиздөөчүсү, онору, скажем. Да. Анан эме баарыбыздын башыбызды сен чогулттуң, бирок курсагыбызды демөөрчү тогузуптур да, Биз себепкер болдук. Бияка чоң рахмат. Чоң рахмат. Жолдошум, Чоң рахмат. Өкүңөрсүңөр. Келе бештик. Элдиярбы? Дастан менен Элдияр экен, мына достор. Көрүп алыңыздар, ушула симпатичный, крутой эки баланы, жигиттерди көрүп койгула. Мына моякта канча бала отурдук? 20дай бала отурдук, 20дай баланы мияка чакырып, курсагыбызды тойгузуп, сону маанайда кылып, силерге абдан чоң рахмат, Тракой компанияңар өнүгүп өсө берсин, бүркүрөп берсин. 2 жыл болуптур, 2 жыл. Кичине мындай силерге да сөз береличи. Иштеп атканыбызга 2 жыл болду. Ошо эл катары тракта иштейбиз. Компанияда азыркы учурда 106 трак. 106 трак, Чоң эле компания экен, жакшы сонун экен. 106 трак. Компаньон де? Дос болмок, компания. Чоң десең, Менин атым Элдияр. Ошо акырындан аракет кылып атабыз. Кыргыздарга ошо салым берип, жардам берип атабыз, иштешип атабыз буюрса. Ошо Кыргызстанга салам айтып коем. Чоң кеминге салам. Кеминге салам, Таласка салам дегендейчи. Жакшы, молодцы. Ошо баарыбыз аманчылыкта, ийгиликте болойлу. Чоң рахмат силерге, Алмаз байке. Жакшы, чоң рахмат. Силерге абдан чоң рахмат. Кеше айтып койчу. Чоң рахмат. Алла разы болсун. Ынтымаңар бекемдей берсин. Силерге рахмат, келгениңиздерге. Чоң рахмат. Кыргын дабыр жол метип койсуң. Өлө мен мындай жасай албайт эч ким. Кеше эле жасай алат. Мына жигиттерим бар. 312. Болду. Баарыбыз чогулдук. Мен бүгүн биринчи жолу келип атам. Буюрса мындан ары дагы келип турабыз. Ынтымак саңганы Кыргыздын ынтымагы. Качан чогулабыз кийинкисинде? Кийинкисин буюрса жаңы жылдан кийин деп пландаштырып атабыз. Анткени жаңы жылга чейин ар кимдин өзүнүн эмелери болуп калышы мүмкүн. Жаңы жылдан шашпай ичара сүйлөшүп алабыз го деп. Жакшы. Мика, Өткөндө бир жолу кезип келе, экинчи жолу кезип атабыз. 5 кол тең эмес. Блогерлердин бизди колдогондор да бар, колдобогондор да бар, Эми баягы Алмаз байке бул боюнча эмне деп айтам?
бөлүнгөндү көрөжөйт дегендей биз мындай анча мынча нерселерге көңүл бурушубуз керек. Ынтымакты колдой эле, наоборот ошол ынтымакка умтула беришибиз керек дейм да. Ошо эми сиздин да блогерлик өзүңүздүн жумушуңузда эмгегиңиз, өзүңүздүн салымыңыз, өзүңүздүн ордуңуз бар. Андан кийинки поколение уже өзүнүн жумушун достойно уланта берсе эле деген. Жакшы. Кел 5ти. Чоң рахмат, Амазбаке. Абакирче видео чыгарган сайын мен деген эметип коем да. Комментарий жазып коем да. Чикагода эң сулуу жигит деп жазып коем да жана постоянно. Мен ответка жазып коем, самый красавчик. Жакшы болду, жакшы болду. Мына жигиттер. Жакшыбы иштер? Жакшы. Мына сори мамияга келдик атайын. Кыргыздардын кафесине. Лимонадтар жакты. Ооба, сонун бар. Мощный болду, мощный. Жигиттер сөрөккө түшүп атышат. Фотосессия болду. Фотосессия болду. Сори мами. Америкага жаңы келип аткан, Кудай буйрса дагы көп мекендештер келет. Дагы келе берет. Грин карта менен да. Биз ар дайым айтканбыз, легалдуу жолду тандагыла, легалдуу жолду тандагыла дегенбиз. Легалдуу жолду тандап Америкага дагы көптөгөн мекендештер келет. Ошо Сори мами кафесине келсеңиздер, тамактардын бүт баары даамдуу. Жалаң официанттардын баары симпатичный, крутой резкий балдар. Жакшы, достор. Иә. Өткөн маяка бир пачка чыштап алып турмун да. Ал жок, ал фальшиколчу. Я. Албаки сен честный бол. Блогерлер кезигип чыгып эшикте мындай ар кайсы темада сүйлөп жүрүп турган мезгилде, я, Абакир. Акча жок дегенде эмне кылат? Абдан сонун темаларда сөздөр болду. Пландарды койдук. Жумуш жөнүндө такыр сөз болгон жок. Жалаң турмуш, кандай бири-бирибизге жардам беребиз, кантип бири-бирибизди колдойбуз. Бир нерсе иш кылсаңар кайрылгыла. Стартаптарды реклама кылып Хоп. Баягыдай эле сүйлөшкөндө, могу жаңы ачып аткан бизнестерге мындай эле поддерживать этип коюп, трактордон болсо акча алыш керек. Көрдүңүздөрбү достор? Жалаң поддержка, ынтымак. Бири-бирибизди колдойлу, коштойлу деп атышат. Ушул мекендештердин блогторун көрүп жүрөсүздөр, маалымат алып атасыздар. Ар кандай видеолор чыгарып калса колдоп, коштоп, жакшы комментарий жазып, колдоп, коштоп койсоңуз, булар сонун видеолор көп чыгара башташат. Коштошуу процесси болот атат. Ага. Ой, чика жакшы анда, Ассаламу алейкум. Ооба, жакшы. Коштошуу процесси болот атат. Кандай кел кылым. Ооба, жакшы анда. Чикагода бир жаңгыз сары эме бар, пикап трак бар. Кыргызстан желегин таап алып эле машиналар бузулган машиналарды эме куткарып эле эвакуатор болду эле. Давай, жакшы анда. Жакшы. Чоң рахмат, чоң рахмат. Ага, чоң рахмат, жакшы. Жакшы анда, чоң рахмат. Давай, жакшы анда, Абакир. Давай, жакшы анда, жакшы. Элдин кызматында жүрөр да, сары неме менен, жакшы анда, жакшы. Мына коштошуу процесс болду, церемония болду, баары жакшы. Эми үйлөргө тарайлы, Абакир. Чай ичели. Азыр жакшы соошуп калды еще. Кетел. Чоң рахмат. Бардык мекендештерге аманчылык. Ассаламу алейкум достор. Субботадагы адамдар иштебейт, биз иштейбиз. Атайын шапка келген, могу шкафты чыгардык. Ти шапка барып туруп
Нургазы инүүсүнүн артына коюп бербесек, могу кагаздарды салып аккуратно жасаганга. Полкаларды чогултуп атам. Могу бир полка, экинчи полка, азыр үчүнчү полканы чогултам. Эң кызык жери, достор, карагылачы. 2 күн мурун желектерди илгенбиз. Желектерди илгенбиз. Анан эң башына Украина менен Россиянын желегин жанаша илип койсок, бүгүн келсек карагылачы эмне болуп атат. Украинанын желеги Россияга таарынгансып, жанына илинбей, артты көздөй качып, капталга качып карагылачы. Темирдин үстүнө илинип алыптыр да, таарынып атат. Атайын экөө ынтымактуу болсун деп жанаша илгенбиз да, достор. Ай, дагы желектер илинет. Эң кызык нерсе ушул болуп атат, достор. Эң кызык нерсе. Бардыгын өзүм тазалап чыктым. Балдарга айттым. Кереги жок, өзүм тазалайын деп. Кичине эмгек кылалы деп. Достор. Олардын баарын эми кичине самындап дагы жууш керек экен. Анан сиздерге көрсөтүп коеюн деп аткам, достор. Жолдо кетип баратканда намаз окуйм десеңиздер, келиңиздер. Көрдүңүздөрбү? Айткандай, астына палас төшөдүк. Мол жерге диван коюлат. Маяка кофе машина, суу, бардык нерселер коюлат. Керек болсо маяка телевизор коюп коебуз. Анан маяк намаз гана деп жазып коебуз. Мына колдон келишинче намаз гана кылып атабыз. Көрдүңүздөрбү? Мондайдан дагы бирди алып келишим керек экен. Маяка салып койсом. Тияка бир 7-8 киши, 10 чакты, мияк 10 чакты, 15-20 чакты киши бир убакта намаз окуй турган место экен. Айткандай аткарып атабыз, достор. Мына тазалык болуп атат. Бардык нерсенин баарын тазалап, толтура мусор чыкты. Зато таптаза болуп калды. Эми инструменттерди полностью кириш керек дагы, понедельник күндөн баштап. Кийинки жумада иштей башташ керек, достор. Азыр да балдар чалып атат. Көчөдө келди. Башка компаниядан да келип атышат. Чоң рахмат сиздерге. Абдан локацияңар жакшы экен, 80ден өтүп атып эле кирип атабыз дейт. Достор, кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта болуңуздар.